Ооба. Ата энелерибизди кичине башка мамлекетке эс алган жөнөтпөйлүбү? Туура. Бизди деген монтип көкөлөтүп бакты да. Чоңойтушту. Чоңойтушту. Өстүрүштү. Садиктен барып, жетелеп алып келчи. Давай, авиабилет карачы. Мындан арзандар жокпу? Ошол эле болуп атабы? Бирокчу, жан, мени бир жолу папам өлө сабаган да. А мен вообще окуп жүргөндө үйдү жыйнабай койсом, мамам өлө урушуп, психологическая травма болгом. Меничи папам бир жолу төртүнчү класстачы спортивка сатып берген да. Ал жакшы эле да. Эмнеси жакшы? Ошол спортивканы мына дагы деле кийип жүрөм, топик болуп калды уже. Ошондон бери эч нерсе сатып А бербей. Кой турсаң, жан, мага авиасалстачы дешевый билеттер бар экен, карасаң. Ушунча эле арзанбы? Ооба, прикинь. Бирокчу папам мага өлө качественный спортивка сатып берди да, ошон үчүн кийип жүрөм да, жан, туурабы? Туура. Everybody else. Next is back, alright. Жан. Я. Ушу жегим келип атат, заказ бербейли. Суши берер, берер. Show me the meaning. Эй, даяр болуп калдыбы? Албетте, байке. Мир сушинка действительно даамдуу экен. Экен. Дагы заказ берчи. Давай, давай. Unbreak my heart. Эй, даяр болуп калдыбы? Ооба, байке. Э, силер эмне, сушини менин коромдон сатып атасыңарбы? Биз дайым эле даярбыз, байке. Че-то силер слишком бат келип атасыңар. Башынан аччы, көргүзчү дагы. Байке, таң калбай эле коюңуз, биз дүйнө жүзүнө доставка кылабыз да. Базар жок. О, Нью Йоркко заказ келиптир, байке. Эй, кечээ эмне кылганың эсиңдеби? Азыр, азыр. Азыр. Давай, башта. Эй, кечээ эмне кылганың эсиңдеби? Эмне болду? Жүрдүң го шалактап, бийлеп. Нормально бийледимби? Ооба, сага бийлеп эле жыгылып атпадыңбы? Өкүл кызыбыздын подружкаларын кучактап, алар менен шалакташып. Ох, эми мен өкүл бала, өкүл кыз болуп атсак, толкундандым да, ток деп. Өкүл кызыбыз болсо аяш деп, сен жинди болдуңбу? Өкүл кыз кебетеси аячтай эле болуп калыптыр го. Кыйраттың. Ох, дагы эмне болду? Дагы өкүл балдарыбызды за границага жөнөтөм деп обещать этпедиңби? За граница оңой эле да. Кандай оңой? Коркпой, уят болбойсуңбу? Монтип авиасалска кирип эле заказ берип алып барсаң да оңой да азыр. Мына, болду. Алло, өкүл ата. Бияк точно талантпы? Че-то океан көрүнбөйт го. Эми каяка барып атасың? Питерге. Эден үйдө түнөйсүңбү сен? Супер кудаларды көргөзүп келейинби кыргыз элиме? Деги биз сага керегибиз барбы? Кандай кыргыз элин ойлобогон адамсың сен? Кыргыз элин мындай шаңга бөлүп, мындай маанайын көтөрүп келейин деп атпаймынбы мен. Мага деле кереги жок бул. Кыргыз элиме керек бул. Мен эмне, тетиги метро Гостиный двордо эмне жөн эле жүрөт дейсиңби? Аякта деген жанагы кинотеатр бар экен, ошол жака алып барып коеюн деп атам. Кечирип койчу. Качан кыргыз Питерге барып супер кудалар кино тасмасын көрбөй койчу эле. Кыргыз элим үчүн болсо барып келем. Телефонуңду унутуп калбан. Аселя, Питер. Знаешь, так хочется жить.